Бүгүн өзгөчө күн, өзгөчө погода. Биз ушул погодага карабай, сонун иш чарага келип калдык. Жыл сайын салтка айланган, кыргыздын улуттук суусундугу болгон кымыздын фестивали болуп жатат. Бул жака баардык аймактарынан келген катышуучулар катыша алат. Биз дагы өз элибизге патриоттук сезимдерибиз козголуп, Ала Куунун атынан катышуучу болуп келдик. Бул жерде жалаң Ала Куунун продукциялары бар. Если кимде ким кымыз заказ берем десе, кайрылсаңыздар болот. Былтыркы жарышта биз биринчини алганбыз. Быйыл дагы буюрса, ийгиликтүү орун менен кайтабыз деген үмүттөбүз. Бизде кымызды кадимки чаначка жасайт, ошондуктан биздин кымыз өзгөчө болот. Тактап айтканда, Ала Куунун кымызы башкаларга салыштырмалуу даамы менен, жыты менен, анан дагы түсү менен өзгөчө айырмаланып турат. Биз кадимки эле чаначка жасайбыз. Ал эми чаначты бул кадимки тобурчак менен эле ыштайбыз, моундай кылып. Кадимки эле фляга, тобурчакты түтөтүп алып туруп, ошону моундай кылып көмкөрүп ыштаганда, ошонун түтүнө ышталган ышы өзгөчө бир качествону сактап турат да, кымыздын даамы бузулбайт.